Төшөгүмөн турдубат, мойнумдан кучактады былдырап. Алаканын өптүм дагы баламдын, тээ согушту ойлоп турдум кенжирап. Самак эле менин досум сырдашкан, укмуш болчу күлкү менен ыржактан. Ызылдаган октор туна калганда, ыр күлкүгө бизди бөлөп чайкаткан. Самак айтты: «Кайда жүрдүң, жаратан? Мына балам, сен баламды карасаң, ал бала эмес, турду кагаз үстүндө беш манжалуу кичинекей алакан». Самак аны өөп өөп аттыга улутунду бала кандай жакшына. Ошол түнү алакандуу кагазды коюп жатты жаагынын астына. Далай өөп Самак ошол сүрөттү, далай жолу алмаштырдык түнөктү. Бир кыштакка кирип бардык жол сүрүп, дүкүлдөтүп үмүтү жок жүрөктү. Бир короодо бала турат байлануу, бул не шумдук, таппай калдык айланы. Жардам сурап бала колу эрбеңдеп, бала көзү бизден өтүп жайнады. Ал баланы биз таң калып карасак, баарыбыздан Самак тура баласак. Наристени бошотууга байлоодон аттап буттап чуркап кетип баратат. Ыйлап турган ал балага таң алып жеткен кезде, атасындай сагынып, кара түтүн боз топурак бурк этти, коюп койгон жоо минасы жарылып. Андан ары мен айта албай баратам, айткан сайын жүрөгүмдү канатам. Экөө тең жок жерде жатты бир гана купкуу болгон кичинекей алакан. Кээде түшүп мен туруна санаанын, көргөнүмдүн көбүн эске саламын. Согуш десе көз алдыма көрүнөт ошондогу.